Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге кайрадан сатыла турган койлорду көрсөтүп беребиз, туугандар. Моундай ургач кара козусу менен кой бар, 3 айлык бооз, жакында тууйт буюрса. Сентябрдын 4үндө качкан, бүгүн декабрдын 4ү, ровно 4 айлык, 3 айлык бооз, мына ургач козусу менен сатылып атат. Анан үч мондай кызыл кой бар, буларды дагы анан көрсөтөбүз. Биз Кара Балтада мына койдон баштайбыз. Линия шарпей экен, мынагу айсбергдин линиясындагы коз экен, айсбергдин баласынан туулган экен. Мына ургачысы быйыл, бул биринчи козусу, ичиндегиси экинчи козусу болот. Азыр кайсы кочкордон токтоду бул? Блондиндин прямой баласынан. Блондиндин баласынан, э? Видеосу деле бар. Так, койдун куйругу дагы өтө күчтүү экен, козусунуку да өтө күчтүү экен, а куйругу, өңү. Мына койдун азыр параметрлерин өлчөп көрсөтөбүз. Мына койдун куйругу моундай куйрук, көрүп атасыздарбы? Четкий куйрук экен. Так, кулак бойлорун өлчөп бериң бизге. Бул эне бала комплект сатылат, өтө жапай экен. Таштап. Болду, болот конкретно. Кана, колун койчу. 90 экен да кой, э? 91. Так, кулагычы? Мынакей, колечкосунан карма. 20,5, э? 20 плюс кой экен кулагы. Боюну көрдүңүздөр, өңү мындай экен. Бул азыр эми тууй турган блондиндин баласынан, золотой дегенден. Өңү муну алган коз кочкор турат го, ошондой өңдүү кочкордон качкан. Буюрса, азыр эми булардын баасын айталы, андан кийин тетиги койлорду көрөбүз, алардын дагы бааларын сурайбыз. Муну канча коебуз баасын? Козусу мененби? Тетиги козусу менен 130 сурайбыз мунуку. 130. Азыр экинчи тууй турган козусунан. Козусу кандай туйт дейсиз, то есть кандай кочкордон качты өзү? Блондиндин баласынан качты. Бою под метр, кулагы 21. Аны кармап алып чыкканга балдар да жок, өзүм жалгыз. А так кара кооз деле жакшы экен, э? Канча айлык кара кооз? 6 айдан өттү. Майскийби же июньскийби бул? Ушу жайкы да. Кеч тууган экен да бул кой. Өзү алты тишпи же? Алты тиш. Экинчи козусун туйт, э? Анда эмесе тетигилерди бери айдап туруп көрсөтөлү. Анда булардын баасын айттык. Тети кыз же экөөбүз барып көрсөтө беребиз. Мына кызыл койлорду акырын барып. Бул кандай койлор, канча тиш койлор? Так, ушул оң жактагы экөө эки тиш. Мына экөө, э? Светлыйлар. Тиги үйдөгү кочкордон токтогон, легендадан. Ар жакта светлый, кичине жапыс. Аркы жана алты тиш. Жок, мына эки тиштин аркадагы светлый легенда деген кочкордон токтогон, а легенданын тукумундагы, э? Мына биринчи турган болуп калат эми, э? Могу кайра астына биринчи чыккан, бул алты тиш, аркадагы экөө салып койду уже. Эки тиш, желин салып койду. Кайсы кочкордон качкан болот ал анда? Блин, ал неизвестно, алынган. Аркы кача элек, эки тиш. Кача элекпи, белгисиз. Могу алды качып койду ушу. Болду. Канчадан коебуз бул койлордун бааларын? Бунун бааларын 35 миңден сурайбыз. 35 000 сомдон, э? Дүң болсо сүйлөшөбүз, жакшы эле кем болот. Дүң болсо сүйлөшөбүз, жакшы эле кем болот дейт. Жалпы баш төрт кой, бир козу чыкты бүгүн сатыкка. Дареги Кара Балта тарапта, байланышып көрө бересиздер. Мына могу кой желин чоё баштаптыр, көрдүңүздөр, э? Бул кача элек дейт эми, балким качып калышы да мүмкүн, эми карап көрөсүздөр бул жагын. Кара койду козусун кое берип көрсөтүп көрбөйлүбү? Мейли. Бул кой бирок өтө жапай экен да, жана коркуп калдым мен бияка секирип чыккандачы. Кара кой деген мынаудан тик бут тийбей секирип өтүп кетет экен. И ургачы козусу да ошондой экен, элик. Өтө элик. Айдаңызчы бер. Кара козусу койлор менен тең. Кара козусунун бою канча чыгат азыр? 83 бар го. Өлчөп көрдүңүз беле өзү? Бир өлчөп койсок болмок экен, жана? Кулагы 20 да. А мен Боюн өлчөгөн эмесмин. Кой өзү деле жакшы экен. Куйрук баштары. Мына. Көрүп алыңыздар. Жакшы.